10-ноябрь бүткүл дүйнөлүк жаштар күнү жана ошондой эле 17-ноябрь Кыргызстанда студенттердин эл аралык майрамы. Бул күндөрдө утурлай Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети тарабынан майрамдык иш-чара уюштурулду. Тактап айтканда, калаада билим алып жаткан, шаардын өсүп өнүгүүсүнө ар тараптуу салым кошууну максат кылган жигердүү жаштардын форуму болуп өттү. 10 ноябрь жаштар күнү жана ошондой эле 17 ноябрь студенттердин эл аралык күнүнө карата Ош шаардык мэриясы, Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети ушундай бир бүгүн жаштар форуму деп иш-чараны өткөрүп атабыз. Бул ошол эки майрамды орто белгиге коюп, бир санага бекитип, атайын ушундай иш-чараны уюштуруп атабыз. Бул иш-чаранын максаты жаштарды ар тараптан өнүктүрүү, бизнес долбоорлорун колдоо жана ошондой эле жумуштар менен камсыз кылуу боюнча азыр бир топ тренерлер чакырганбыз. Азыр тренерлер келишип өзүнүн жаштарга мындай сонун кеп кеңештерин айтышат. Жаштардын бул кош майрамдарын утурлай Ош шаардык мэриясы тарабынан идиректүү, билимге умтулган алдыңкы студенттер жана ар тармакта эмгектенген жаштар ардак грамоталар менен сыйланышты. Иш-чаранын алкагында алдыда аткаруучу ишкерлик багытындагы бир топ долбоорлор талкууланды. Шаардагы коомдук активисттерге жана ошондой эле студент жаштарга ар тармакта эмгектенип аткан мамлекеттик муниципалдык кызматкерлерге дагы Ош шаарынын мэриясынын ыраазычылык баракчалары, грамоталары берилип атат. Андан сырткары бүгүн ушул иш-чаранын алкагында Өзбекстан Республикасынан жаштар ассоциациясынан атайын коноктор делегация келген. Ошол делегация менен Фергана өрөөнүндө иш-чараларды өткөрүү максатында, мисалы Ош шаары, Андижан, Фергана жана ошондой эле бир топ биргелешкен иш-чараларды өткөрүү максатында азыр Өзбекстандан келген делегациялар ортосунда мындай меморандумга кол коюлат. Андан сырткары бүгүн жаштар 300дөн ашуун жаштар келиптир, катышып атышат. Форумга жалпысынан 300дөн ашуун жаштар катышышкан. Алардын арасында жаш эдистердин катарын толуктаган Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Сулайман Тоо милиция бөлүмүндө балдар иштери боюнча инспекциясынын участкалык инспектору Казбекова Айсулуу айым да бар. Бул тармакта 2014 Кыргыз Республикасынын ИИМ академиясын аяктагандан бери эле ушул кесипте иштеп келатам. Бул кесиптин эми биздики балдар иштери боюнча болгондуктан ар жыл өткөн сайын балдардын мүнөзү, койгон ой максаттары ар түрдүү болот экен. Мисалы 5 жыл мурун башкача болчу, азыр такыр башкача. Мына 10 ноябрь бүткүл дүйнөлүк жаштар күнүнө карата Ош шаарынын мэринин атынан сыйлык алып отурам. Эми бул сыйлыкты дагы берген үчүн мага стимул, мотивация болот аябай. Уюштуруучулардын айтымында бул өңдүү жаштарды колдоого арналган саамалыктар мындан арада байма-бай өткөрүлүп турмакчы. Нуржамал Төштүк кызы, Самат Сайдаматов, Ош ТВ, Ар Утан көрсөтүүсү.